Өлкөдө акыркы суткада 482 киши ооруну жуктуруп алды. Ал эми 127 бейтап аякты. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Бир сутка ичинде жаңы катталган учурлар: Бишкек 73, Ош 54, Чүй облусу 14, Ош облусу 93, Талас облусу 7, Нарын облусу 1, Ысык Көл облусу 8, Жалабат облусу 125, Баткен облусу 107. Бардыгы болуп, бир сутка ичинде катталгандар 482. Жалпы 52526. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 10 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бишкек шаары 2, Чүй облусунда 2, Баткен облусунда 6. Ал эми бир суткада стационардан 2, үй карантинден 7 медкызматкер чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3544 учур катталды. Алардын ичинен 3166 медкызматкер айыгып чыкты. 19 октябрга карата пневмонияны эске алганда COVID-19 илдетинен каза болгондор катталган жок. Мурдагылардын жалпы саны 1111 адамды түздү. Коронавирус илдети менен ооруган бейтаптарды дарылоо үчүн Бишкек шаарынын мэриясы күндөзгө стационарларды даярдады деп билдирет. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб. Даректери: Ленин району, номер 96 мектеп, номер 95 мектеп, 1 май району, номер 81 мектеп, номер 69 мектеп, Октябрь району, номер 39 мектеп, номер 63, Свердлов району, номер 4 мектеп, номер 65 лицей. Бишкек мэриясынын билдирүүсүнө караганда, кышкылтый концентратору жетиштүү санда. Керек болгон учурда стационарларга жеткирилип турат. Ошондой эле бардык стационарларда дары-дармектердин жана жеке коргонуучу каражаттардын камы көрүлгөн. Бул ак кадам меди. Турганбаев Рысбек Сабырович Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары болуп тайындалды. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматынан кабарлады. Ошондой эле Мамасадыков Рустам Алайбекович Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын биринчи орун басары болуп тайындалды. Тиешелүү буйруктарга президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров кол койду. Буга чейин УКМКнын төрагасынын орун басары кызматын Тургунбеков Мирлан Эрмекович ээлеп келген. Бул ак кадам меди. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Жарасул Абдыраимов дайындалды. Бул тууралуу бүгүн 19 октябрда Турмуш басылмасына өкүлчүлүктүн басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, жаңы жетекчи эмгек жамаатка бүгүн тааныштырылат. Буга чейин облусту Байыш Юсупов жетектеп келген. Бул ак Турмуш кежи. Орусиянын борбору Москва шаарынын жанындагы Ступино районундагы ишканада көпүрө кырсыгынан жабыркаган кыргызстандыктардын ишинен 4 адамга операция жасалды. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги маалымдады. Алардын ичинен башынан оор жаракат алып, бир нече күн өзүнө келе албай жаткан Чыңгыз Кабаевдин башына, кийинчерээк бутуна операция жасалган. Андан башка дагы 3 адамдын ичинен 16 жаштагы Алымбек Мамбетовдун жамбаш сөөгү сынган, Болотбек Кадыркуловдун омурткасы жабыркаган, Сабира Исмаилова аттуу жарандын бутунун кетмен сөөгү талкаланган. Учурда булардын баарына компаниядан кенемте төлөтүү жана андан аркы саламаттыгын калыбына келтирүүчү жарыяндарга акча төлөтүп алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күнгө чейин компаниянын эсебинен 139 адам бир жолу төлөнүүчү 50000 рубльден компенсация алышты. 27 сентябрда Москва облусунун Ступино районундагы ФМ Сидорова аттуу логистикалык ишкананын ичинде жумушчулар жөө каттаган көпүрө кулап, анда иштеген кыргызстандыктар жабыркаган. Ооруканага алардын 21 жаткырылган. Каза болгондор жок. Бийиктиги 4, узундугу 35 метр келген көпүрө адамдар өтүп бара жатканда кулаган. Ишканада Кыргызстандын 169 жараны иштеп жатканы, алардын эч кимисинде медициналык жана башка камсыздандыруусу болбогону жана Москванын тергөө комитети эмгек талаптарын бузулушу деген берене боюнча кылмыш ишин козгогону кабарланган. Булак Азаттык.
Бишкекте Борбор қаланын тұрғынын сабаған шектүйлер қармалды. Бұл туралы Бишкек шаардық ішкі істер башқармалығының патрулдық қызматының басмасөз қызматы білдірді. Маалыматқа ылайық, 17 октябрь күні саат 2:00 милиция қызматкерлеріне Манас проспектісінде белгісіз адамдар еркек кішіні сабап жатады деген білдіру түскен. Оқиға болған жерге келген милиция қызматкерлері 3 адам жергілікті тұрғынға қол салып, тапанша атқандығын анықташқан. Қылмышқа шектеу деліп 27, 31 жана 25 жаштағы қылмышкерлер қармалып, Бишкек шаарының 1 май районының ішкі істер башқармалығына өткөрүлүп берилди. Алардын биринен газ травматикалық тапанча алынған. Аталған факт КЖБР-ге қатталып, Кыргыз Республикасының Кылмыш жазо кодексінің 266 беренеси бейбаштық бойынша сотқа чейінгі өндіріш башталды. Бұлақ Элдик Медиа. Кочко районундагы Коштөбө айыл аймагында мал камоочу жайы курулууда. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Коштөбө айылдык жайыт комитетинин төрагасы Акбар Мисир уулу билдирди. Анын айтымында быйылкы жылы сентябрь айында аба ырайы кескин өзгөргөндөн улам мал жайлоодон эрте түшүп, дыйкандар үчүн көйгөй жаралган. Мындай көрүнүштү алдын алуу үчүн атайын мал камоочу жай курулууда. Бул жай Дүйшебек участкасындагы купканын жанына салынат. Себеби күзүндө койлорду купкага салган кезде койлорду кечкисин камоочу куруу милдетинде аткарат. Бул жайдын узундугу 30 метр, туурасы 24 метрди түзөт. Мал камоочу жай ачылган соң ал жерге атайын корукчу дайындалып, айлык акысы төлөнүп берилет деп айтылат маалыматта. Булак Турмуш Кейжи. Футбол боюнча Кыргызстан курама командасынын оюнчусу Виктор Майер Германия чемпионатынын жаңы сезонунда алгачкы голун жаратты. 17 октябрда Батыш аймактык лигасынын 9-чу турунун алкагында Майердин командасы Виденбрюк өз талаасында Келин шаарынын Фортуна командасына каршы ойногон. Майер 53 мүнөттө гол киргизип, командасы эсеп боюнча алдыга чыккан. 4-3 71 мүнөттө Майер алмаштырылган. Ал эми 85-чи мүнөттө Фортуна эсепти теңеген. Кени жетишти. Беттеш 4-4 эсебинде жыйынтыкталды. Булак бара келди. Кочко районундагы айылдарда карышкырлар малчыларга тынчтык бербей жатат. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысына малчылар билдирди. Алардын айтымында Орманхан жана башка айылдарда карышкырлар түнкүсүн сыртта калган боду малдарга кол салып жеп кетүүдө. Булак Турмуш Кейжи. Аккулу Бердиев жогорку кеңештин депутаты болду. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын басмасөз кызматынан билдиришти. Аккулу Бердиев Республика Ата Журт фракциясынан депутат болуп келди. Ал тышкы иштер министри болуп тайындалган Руслан Казакбаевдин ордуна мандат алган. Бердиев жогорку кеңештин депутаты болуп катталып, ага күбөлүк жана төш белги берилди деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, депутат Руслан Казакбаев тышкы иштер министри болуп тайындалган болчу. Булак Габаритова. Кыргызстандык мушкер Азиз Сатыбалдыев UAE уюмунун Абу-Даби шаарындагы Яз мушкерлер аралында алгачкы беттешин өткөрүшү мүмкүн. Буга чейин Азиз Сатыбалдыев UFC менен 4 беттешке келишим түзгөнү айтылган. Кийинчерээк Сатыбалдыев өзү да Бириккен Араб Эмираттарында өтүп жаткан турнирлерге алгачкы беттешин өткөрүшү мүмкүн экенин бир нече жолу айткан. Бир жума мурун Сатыбалдыев командасы менен Яз аралына барган. 24 октябрда Яз аралында UFC 254 турнири өтөт. Анын алкагында жеңил салмактагы чемпион Хабиб Нурмагометов америкалык Джастин Гейчи менен беттешет. Ушул эле турнирдин жүрүшүндө Хабиб Нурмагометовдун тууганы Умар Нурмагометов UFC уюмунун алгачкы беттешин өткөрмөк. Анын атаңдашы казакстандык Сергей Морозов болмок. Алдагы UFC уюмундагы биринчи беттешин өткөрүүгө даярданып жатат. 18 октябрда Умар Нурмагометов Дубай шаарында дене табы жогорулап ооруканага жеткирилген. Анын атаңдашым Сергей Морозов инстаграмдагы баракчасында UFC уюму бир нече мушкерге Умар Нурмагометовдун ордуна чыгууну сунуштаганын билдирген. Азиз Сатыбалдыев учурда Дубай шаарында машыгууда, ал Сергей Морозовко каршы чыгышы мүмкүн. Булак бара келди.